Кылбашыбыз керек. Кимдир бирөөлөрдүн партиясына же болбосо ал же бул партиянын атынан сүйлөбөшүбүз керек. Бизди деген эл шайлаган. Биз партия үчүн добуш алган эмеспиз, биз өзүбүз үчүн добуш алган. Бизге добушту эл жеке Мирлан Самикожого деп берген. Анан биз бул жерге келип, кайсы бир партияга ыктап, ал партиянын туусун көтөрө калбаш керек деген ой менен өзүнчө элдик топ түздүк, бир мандаттуулар. Ошол элдик топко азыр 13 болду, эми дагы кошулабыз деген. Эгер бирок кошулсак, ошол мындай эртең абийир менен кошулам деген, эртең мындай бир ойноп кетпейин, буйтап кетпейин, так турам дегендер болсо, биздин топко кошулса болот. Мен ошол топтун төрагасынын орун басарымын. Биз ошол топко келем деген бир мандаттуу депутаттардын позициясын байкашыбыз керек. Эгер ал биздин топко келип, анан эртең кайра топтон чыгып, башка топко кирип же болбосо биздин топко кандайдыр бир залакасын тийгизе турган болсо, анда биздин макулдашуунун негизинде, ошол түзүлгөн протоколдун негизинде, эгер топтун ичинде бир туура эмес, баарыбызга каршы бир нерсе иштелип аткан болсо кимдир бирөө, анда көпчүлүктүн добушу менен чыгарып койсок болот. Улуу, азыр мына Ата журт Кыргызстан фракциясына 33 депутат кирбедиби? Ошонун арасынан чыгып, силердин тобуңарга киргендер барбы? Азыр киреги кагаз жүзүнө келип, кол коюп берип киргендер жок. Бирок айтып атат. Айтып аткандар бар.